Алкул Осмонов, «Көлдүн кечки көрүнүшү». Көлдө жүрөм, көл боюнда бойлодум. 90 ирет көргөнүмө тойбодум. Кызгылт көйнөк кийгендиги эсимде, уурдап алып күндүн батар боегун. Билбейм эмнеге эң жароокер ысыгым, кайрат кубат, оюн күлкү кызыгым. Кыз баладай уялганы эсимде, уурдап алып күндүн батар кызылын. Көргүм келет, көргүм келет миң ирет, айткым келет: сүйөм, көлүм, сүйөм деп. Элесимде көл жатпаса шарпылдап, ырларымда анда кайсы касиет? Ырас, өмүр кандай кыска, кандай аз, тагдыр ошол өлчөмүнөн көп кылбас. Бирок чиркин аздыгына мейли эле, анын октой тездигине кататпаш. Кечээ гана тиги кырда жок эле, кайдан чыкты боз ат минген 30 жаш? Токточу, өмүр, токточу, өмүр, токтой тур. Көзүң чуңкур, өңүң кансыз сары сур. Тиле албассың, жоголо бер, кете бер. Сенден күчтүү, сенден өжөр бул учур. 15 жолу улам кайра туулуп, 15 жолу жашабасам карап тур. 15 жолу улам кайра туулуп, 15 жолу жашабасам карап тур. Көлдө жүрдүм, көл боюнда бойлодум. 90 ирет көргөнүмө тойбодум. Кызгылт көйнөк кийгендиги эсимде, уурдап алып күндүн батар боегун. Билбейм эмнеге эң жароокер ысыгым, кайрат кубат, оюн күлкү кызыгым. Кыз баладай уялган эсимде, уурдап алып күндүн батар кызылын. Көргүм келет, көргүм келет миң ирет, айткым келет: сүйөм, көлүм, сүйөм деп. Элесимде көл жатпаса шарпылдап, ырларымда анда кайсы касиет? Сүйүү эмне? Сүттөй таза колуктуу, ансыз анан алтын өмүр толукпу? Ошондуктан эң биринчи жаш сүйүү бермет жапып, гаухар кийип жолукту. Кучактадым, өптүм, кыстым боорума. Бул турмушта өзгөчө бир болууга. Бирок сүйүү эң жалганчы нерсе экен. Кош деди да от карматты колума. Экинчиси андан сулуу, андан жаш. Жалынына жана турган жансыз таш. Анын көркү миң бир түрдүү көрүнүш. Мен андыктан кайра кумар, кайра кыз. Аз дууладык жаштык мастык ойнунда. Ант бериштик өмүр байлап көп жылга. Бирок сүйүү жерден муздак нерсе экен. Жашырынды жылан таштап. Сүйүү эмне? Сүттөй таза колуктуу, ансыз анан алтын өмүр толукпу? Ошондуктан эң биринчи жаш сүйүү бермет жакут, гаухар кийип жолукту. Кучактадым, өптүм, кыздым борума. Бул турмушта өлгөнчө бир болууга. Бирок сүйүү эң жалганчы нерсе экен. Кош деди да от карматты колума. Экинчиси андан сулуу, андан жаш. Жалынына жана турган жансыз таш. Анын көркү миң бир түрлүү көрүнүш. Мен андыктан кайра кумар, кайра мас. Алкул Осмонов, «Бөбөккө». Эң жаш калып, эсте калбай ата-эне, кайнап бышып далай кыйын кездерге, балбан турмуш түбү калың болсо да, керек жерин жара тээп кирерде, тооруй басып тосуп чыгып жолумдан, бурай кармап майыштырып оңумдан, жаш өмүрдө жаңы бөбөк көрөрдө, таш боор өлүм тартып кетти колумдан. Күндөр болду, ырас, аздым, жүдөдүм, эртесинде кайран утуп күлгөнмүн. Бирок чиркин, бөбөк деми күч экен, эч мынчалык уланбаган жүрөгүм. Алыкул Осмонов коштошуу. Кайда жүрбөйт эр жигиттин жаш башы, кайда калбайт сүйгөн жардын көз жашы. Алыс сапар, кең массөөгө жол алып, коштошорго толкуну жок көл жакшы. Аман болсун эр жигиттин жаш башы, неге керек сүйгөн жардын көз жашы? Жолтоо кылып кош дегенди угузбай, коштошордо күздүн күнкү жел жакшы. Кайда жүрбөйт эр жигиттин жаш башы, кимге керек ата эненин көз жашы? Эгер кел деп ата мекен чакырса, аманбыдан кош деп айткан сөз жакшы.